Көптөгөн бир шайлоодо катышып келип, мына эми билдик эми өзүбүздүн депутаттар кандай адам экенин, креслого кандай чуркашын, байлыкка кандай чуркашын көрдүк. Эми мен билип алган ушу Садыр Жапаровду эле колдойбуз. Азыр ушу Кыргызстандын келечеги үчүн, азыркы жаштардын келечеги үчүн ушу Садыр Жапаровду колдойм. Садыр Жапаров, кудай кааласа, Кыргызстанды оңдой турган президент деп ойлойм мен. Жапаровду, себеби ал азыркы жакшы эме мамилелерди алып келип атат, кыргыздардан анча мынча төлөп атат, жакшы мамилелерди кылып атат да, ошон үчүн ошону колдойм мен. Биз деле ошо Садыр Жапаровду колдойбуз деп турабыз. Азыр элдин баары эле ойгонуп калган. Жапаровду колдогум келет, себеби бул кишини мен көп жылдан бери эле билемин. Көп жылдан бери күйүп бышып, эл деп жанып жүргөнүн мен көп убактарда фейсбуктардан, көп баракчалардан окуп жүргөнмүн. Садыр Жапаровду колдойбуз, только Садыр дейт эл. Элдин камын көрө турган, элдин акыйкатын көрсөтө турган, эл үчүн жанын сайган Садыр гана бизде. 2021 шайлоого Садыр Жапаровду колдойбуз, ушуну шайлап беребиз, кудай кааласа. Элдин тынчтыгын ойлоп, ушу неме кылса экен дейбиз да. Аман болсун, тынч болсун, иши илгери болсун, өмүрү узак болсун Садыр Жапаровдун.